Жуке, сарпайыңыз кут болсун, башыңызга мындан да арбыныраак кут консун. Мындай секи чегедо чыгуулар дагы нечем дегендой жуп болсун. Кадырлабы тозуп аларга дайыма калдайган кыргыз журт болсун. Эй, миң айланайын, башкармаң азырда деп то шаштырба. Аксыдан келдиң дөң айткын деп атайын болгон болчу тапшырма. Эл деле угат жадабай, анткени жүрөктөн чыккан жакшырган. Эй, миң амансың дөң, агайын, амандашып дөң алайын. Тоюна келип да турабыз мына таланттуусун аяганын. Топ менен келдим дөң илешип, тойдун угуп той кабарын, той алган болчум кагазын. Алып келдим дой жүкөмө аксылыктардын дой саламын. Туулуп өскөн дой жеринен, өзбөнгөн дой элинен. Кайып жаткан дой болбуту абилетим менен балтыркан пачатадай төрүнөн. Тегерегиң аска таш, төрүндө мөңгү кашка баш, атактуу кырым Сочиге алмашпай турган башма баш Сары Челек көлүнөн. Ошол жерде да жашаган эң агайын тууган көбүнөн. Ишке суулу да шараккан, элине жери дой жарашкан. Эмгектен бакыт жараткан. Ала букадой чаткалдан тогуз коротту тогуз торо токтогул. Ошо базар коргон сурак сузактан бери жагын оокат тараптан жалындуу салам айтамын жүкө жалпы эле Жалал Абадтан. Жүкө Темиркул менен дой жердешсиз, жени жок менен элдешсиз. Мынаң азыр бир карап тоң олтурсам 75ке келдиңиз. Эчен деген дой чыгарма элиңизге бердиңиз. Согушка да бардыңыз, соо саламат калдыңыз. Оң бутту берип той фашистке ордуна таяк алдыңыз. Окутуучу дой жазуучу азыр орундалды дой парзыңыз. Калп айткан менен болобу, теги калган жок бизде карзыбыз. Отуруп алып да ойлонуп, жүкем орошон ойгодоң арбалып. Кыялдын минип той кемесин капкайда жүрдү дөң айланып. Өмүрү жүкөмдө көрбөгөн, бул өйдө сүнүп той шаңданып. Үйдүлөнгөндө жан эмес, өпкөзүн колго карманып. Тизе бүккөндө жан эмес, тирилик үчүн той жалданып. Ошондон үчүн дөң ойлоном. Атадан алтоо болсо да бул жеке масовый бүткөн мавланып. Кур болбоз үчүн дой сөзүбүз, куп деңиз жүкө көнүңүз. Боспунун борчук башындай болгон менен дой өңүңүз. Иш жүзүнө дой келгенде такыр башка дой көрүнүш. Аркыттын сары челеги сыяктуу тунук той көнүңүз. Ошол үчүн дой жан элиңде өзүп той өндүңүз. Талпынтып мени сайраткан, таалыбаган кайратман, жүкө тарбиячым өзүңүз. Жүкең өзүңүз дагы салмактуу, сөзүңүз дагы салмактуу. Ишмердиктен деп коем, анткени идеялары каймактуу. Бүркүтүндөй да боспунун бир карасаң айбаттуу. Аясам инвалид экен деп кээдең арстандан да кайраттуу. Ошол үчүн жан жүкөм ай, ушинтип ала топ элгең ардактуу. Акындык менен дөң атайын, жүкөң ак тилек менен дөң айтайын. Эми 75ке той келдиңиз. Эгер жетсе дөң эркиңиз, бышык болсо нервиңиз, түзүк болсо той темпиңиз, ошо 80ин да серпиңиз. 90 дегендей жер бар, аны да торуптан өтүңүз. Карасаев Кусегин коюп кеткен дөңгүрек, дал ошол чекке жетиңиз. Өзүм болом спонсор, 1-2 метр болсо да, андан нары өтүңүз. Жүке бар болсо, намыстон арыңыз, айтканды кабылдоң алыңыз. Ой, ал жерде зериктирет той жекелик. Соком менен той сүкөмдү, Сагындык менен Шүкөмдү, алар да кошоң ала барыңыз. Жеңем да кестен чыкпасын, кемпир да болсо той жарыңыз, даяр болот да чайыңыз. Келгинде о биздин айтсаңыз, сиз тарапты бет алып, чогуу барып калалы тиги залда отурган барыбыз. Эми калп айткан менен той болобу? Кайран Осмонкул Төкмөң айткандай, 5 күнчүлүк дүйнөнүн, ой, элим, биз экенбиз той коногу. Артыңыздан биз дагы каптап келип той карылык, жүкө, бир аз той карыдык. Качырып келсе той карылык, качабыз кайда той таарынып. Баягы корголурчуң айткандай, азыр оостор барагалап жатат той жабылып. Минтип протезин той салынып, бирок чамбайлың мындай деп, карылар жашоодо жаштын барылык. Эми айланайын той карылар, кыргыздын жакшы сөзү бар, карызы бардын той багы бар. Бирок баамдап байкап отурсам, жылдан жылга азайып, кемейип кетти той сабыңар. Ошол үчүн ак тилек менен атайын, акындык менен дөң айтайын. Силердин бекем болсун той жаныңар, чоочутуп бала чаканы айныбасын табыңар. Бирок карылык деген неменин жоопту, ай, чатак жагы бар. Өз деңгээлинде жүрбөсөң, алиги аябайт экен жаңылар. Туура элең айтып жаткан сыймак, калкым түс мааниде кабыл ал. Рахмат, рахмат. Буйруганындай көрөрбүз бир жараткан Алланын. Жакшы эле жашап да өткүлө, анткени жараткан берсе жардамын. Жүргөнү жакшы да элимде жунайдай болгон аганын. Бар болуң, о, жүке, бар болуң, а менин боз буудай болгон караным. Рахмат. Эми жердештер үчүн менимче кечиримдүү болсо керек. Урматтуу жыйындын катышуучулары, азыр алдыда абдан чоң концерт, ошон үчүн бул чыгып сүйлөгөндөргө мен өтө суранып жатам. Сүйлөй тургандар мына бүгүн, эртең, бүрсүгүнү дагы той болот, ресторандарда сөз албетте берилет. Мен ойлойм, баардыгына жетиштүү убакыт бар. Ошон үчүн азыр өзүңүздөрдүн убактыңыздарды бир жөнүндө жакшылап ойлоп койсоңуздар. Азыр эми сиздер менен кеңешип, азыркы сөздү көбүн кыскартып, мына ушул туугандарына берсек. Жунай Мавлянович, туугандардын атынан сөз Мавлянов Субанкулга берилет. Ошону менен эле куттуктоо үчүн Жунай Мавляновичтин окуучуларынын атынан Бекболотов Жеңишке, Субаналиев Сагыналыга, Дооронов Атажанга берилет. Баарыңыздар бир чыгып, бул жанагы бериле турган атты тактасаңыз да, сөздү эми угуп эле жатабыз. Рахмат.